Nerede kara? Kaytarmanı, kaytarmanı. No, niyaka tarta ağızdağın mı? Sol meni kötere ağızdağın mı? Şunun görü mü? Niyaka? Niyaka? Береги дүйнөлүк жана азиялык чемпионаттардын жеңүүчүлөрү менен тең тайлашып, машыктыруучу агайынын ар бир кыймыл аракетине тыкыр көз салып, машыгууларын улантып жатышкан балдар, кыздар Жалал Абад шаарындагы Искак Разаков атындагы адистештирилген олимпиадалык резервтер спорттук мектебинин тарбиялануучулары. Алардын арасынан тандалган өспүрүм балдар, кыздар жакында өтүүчү белболуу күрөш боюнча дүйнөлүк чемпионатка кызуу даярдык көрүшүүдө. Алардын окутуу машыгуу жыйындарын жана дүйнөлүк чемпионатка катышып келүү жагын каржылоого алгандар Жалал Абад шаардык жаштар иштери, дене тарбия жана спорт бөлүмү. Ушул августтун 23-үнөн 27-сине чейин Башкортостандын борбору болгон Уфа шаарында биздин белболуу күрөш боюнча Жалал Абад шаарыбыздын шаарыбыздан 2 кыз 4 бала Кудайым буйруса ошол дүйнө чемпионатына даярданып атат. Азыркы убакта окуу машыгуу жыйынында ошондой эле Кудайым буйруса августтун 19-унда биздин өзүбүздүн Арслан баб жергебизде өтө турган Кыргыз Республикасынын президентинин Жалал Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн кубогуна 30 бала даярданып атат. Кудайым буйруса жакшы жеңиштер менен кайтып келишет деген ниеттебиз. Биз колдон келишинче бардык мүмкүнчүлүктөрдү барып келүү, ошондой эле окуу машыгуу жыйынына колдон келишинче жардам берип аракет кылып атабыз. Улуттук алыш күрөшү боюнча чоңдор арасында Жалал Абад облусунун курама командасы август айынын 19-унда айтылуу Арстанбаб айылында өтүүчү Кыргыз Республикасынын президентинин Жалал Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн 10-чу эл аралык турнирине даярдыктарды көрүшүүдө. Облустун тандалма курамын машыктыруучулук жагын алыш күрөшү боюнча дүйнөнүн жана Азиянын бир нече жолку чемпиону Жалал Абад шаарындагы Искак Разаков атындагы адистештирилген олимпиадалык резервтер спорттук мектебинин директору Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучусу Чыңгыз Аканов. Кыргыз Республикасынын президентинин Жалал Абад областынын ыйгарым укуктуу өкүлүнүн демилгеси менен 19 август күнү өтө чоң эл аралык мелдеш алыш күрөшү боюнча өтүп жатат чоңдор арасында. Бул мелдеш жылда традиция болуп калган. Муну азыр биздин губернаторубуз 10-чу жолу өтүп атат. Биздин губернаторубуздун демилгеси менен өтүп жатат. Бул турнирге азыр биз баягы сырттан мамлекет кошуна мамлекеттин палвандарына чакырдык. Бияка буйруса. Азыр Өзбекстандан 4 областынан заявка беришти. 4 областынан палвандар заявка беришти. Общий кошкондо бир 50-60 бала спортсмендер Өзбекстандан чыга турган болуп жатат да азыр. Анан Казакстандан бир команда келе турган болуп жатат. Анан биздин Кыргызстандын бардык областтарынан, райондорунан, шаарларынан бардык палвандар мындай айтканда өтө көп баягы палвандар келип атат да. Шумкар Исмаилов Жалал Абад шаарындагы Искак Разаков атындагы адистештирилген олимпиадалык резервтер спорттук мектебинин тарбиялануучусу. Уфа шаарында өтүүчү дүйнөлүк чемпионатта 85 килограммдык салмакта Кыргызстандын желегинин астында күрөш килеминде күч сынаша тургандыгын айтат. Бизде даярдык жакшы болуп атат. Өзүбүздүн агайыбыз бар, аканыбыз Чыңгыз деген, ошол даярдап атат. Азыр буйруса даярдыктар жакшы. Буйруса дүйнөнүн чемпиону болом деген ниеттерим бар. Былтыр эле Казакстан Алматы шаарына барып келип, Астана шаарына барып, биринчи орунду багындырып келгем. Эл аралык мелдеште. Машыктыруучулардын белгилөөсүндө белболуу күрөш боюнча өспүрүмдөр арасында Башкортостан өлкөсүндө өтүүчү дүйнөлүк чемпионаттын жана улуттук алыш күрөшү боюнча Арстанбаб айылында өтүүчү Кыргыз Республикасынын президентинин Жалал Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн 10-чу эл аралык турниринен Жалал Абад шаарынын балбандары ийгиликтүү кайтышат. Маматкадыр Маматалиев, Бурканбек Матов, Жалал Абад шаары.